Алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Канатбек ТВнын катталуучулары! Биз бүгүн Бишкек шаарында Сокулук мал базарына келип калдык. Күндөрдөн 12 апрель 2025 жыл. Туугандар, биздин баракчага киргенде эле лайк менен кириңиздер, колдор этиңиздер, бирден лайк басып туруңуздар. Туугандар, жакшы ой пикирлерди калтырып, лайктан басып, катталып туруп, катталып электер катталып туруңуздар, видеону толук көрүп туруңуздар. Бүгүн биз, туугандар, кызыгы мындай порода, чалыш порода, мындай сүттүү, сындуу саан уйларды, анан карап болбосо ургаачтык тартабыз, бирок основной порода нерселерди чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Бир келип калдык дегендей Бишкекке дагы. Андыктан бизден алыстабай, каналга катталып электер катталып туруңуздар, лайктан баса электер басып туруңуздар дегендей. Мына, туугандар, мына ушул жактарда мына швицтей көрүнүп атат. Ассалому алейкум! Канчада атасыз, байке, муну? Эмне порода бул? Швиц. Канча жаш? Сиз көрүнбөйсүз совсем. Канча жаш? Төрт тиш. Короче, эми кунажын болот, бооз, кысыр. Базар канча сурады? Канча? 130. Мына, 130 берди. Канчага берип бересиз? Айтпады, туугандар. Мына өтө сонун, бирок аябай фигурасы жакшы нерсе экен. Ассалому алейкум, байке! Канча деп атасыз? Болду, бериңиз. Канча деп атасыз муну? Бул породабы же порода эмеспи? Швиц ангус. Швиц ангус аралаш. Бул бооз, кысыр. Саан 2 ай болду тууган. Саан 2 ай болду. Торпогун ажыратып алдыңызбы? Канча литр бар сүтү ушул учурда? 15. Гарантиябы? Бар, 15. 15 бар дейт. Же орто бойлуу швиц породалуу. Канчага берип бересиз, байке? 130га бермек. 130га берип бересиз. Мына, туугандар, номерди айтып коюңузчу. 703. 703 менен. 20. 20. 76 86. 76 86. Швиц менен ангус аралашкан, 15 литр сүтү бар. Канча жаш дедиңиз? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Мына, туугандар, баалашып көрөсүздөр. Сонун орто бойлуу туугандар. Мына, көрүңүздөр, биз жакшы нерселерди чагылтып бергенге аракетти кылабыз, туугандар. Арада болгон нерселерди сурап беребиз, туугандар. Мына ушул уй алыстан көзгө чагылды эле, бир сурап бербейлиби? Жок, бирок бул өтө деле сулуу эмес экен, ичи башкача го. Башка эле сурайлы, элге керектүүсүн сурайлы, туугандар, элге керектүүсүн. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке? Жакшы, рахмат. Канча деп атасыз муну? 150 000 кеми бар. Бул саанбы же саан эмеспи азыр? Бир мал саалат. Бир маал саалат. 7 айлык бооз. 7 айлык боозбу? Машалла! Бирок ичи кирип калган го. Бул боозбу, 7 айлык? Бооз. Гарантия? Гарантия. Гарантированный боос экен, туугандар. Мүчө башы чоң болсо да, торпогу билинбей калат окшойт, а? Мүчө башы чоң болсо, торпогу билинбей калат окшойт. Ооба, төшүнө сактайт да көбүнчө. Азыр номерин алып бергенге аракет кылабыз, туугандар. 150 кеми бар деп атасыз. Машалла! Канчаны тууган уй? Экини тууган. Экини тууган. Тууса канча литр сүт берет? 20. 20. 150 кеми бар деп атасыз, экини тууган. Туугандар, арзан сыяктуу, Ош учкунда кымбатыраак сезилген ушундай нерселер. Бирок номерин айтып коюңузчу, номер. 7. 707 менен. 77. 77. 78 05. 78 05. Уй кайсы жерде болот? Кара Балта. Кара Балтада, голштинби? Мына, туугандар, бою 1,40тын тегереги. Туугандар, мына, көргүлө, өтө сонун нерсе. Биз бүгүн жалаң порода, жакшы нерселерди тартып бергенге аракет кылабыз. Ошко салып берүү мүмкүнчүлүктөр барбы? Бар. Любой жакка, Кыргызстанчы? Мына, көрүңүздөр, туугандар. Баасы келишсе эле. Баасы келишсе эле дейт. Көрүңүздөр, өзүңүздөр бааңыздарды бересиздер. Жакшы нерселерди сурап берели, туугандар. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Мен албай коесуз. Мен жаныма келсеңиз. Могулар кимки? Мобудуку. Мен жаныма келип айтып берсеңиздер болот, көрүнбөйсүздөр деле. Бияка келип алсаңыз. Айта бер, айта бер. Бул кандай болгон порода, канчаны тууган, уй байке? Иә, галштинби? Бооз кысыр. Бооз, 4,5 ай. 4,5 ай. Машалла. Канчанчы туут? 180, экинчи туут. Баасы 180, кеми бар. Кеми бар. Машалла, туугандар, көргүлөчү. Өтө сонун, бою 1.50 чыгат, туугандар, мына шунун. Молчу, байке, жакын келсеңиз, мага номериңизди алып берейин. Мага мен жаныма эле келип алсаңыз сиз. Айтып берсеңиз. Канчанчы туут дедиңиз? Экинчи. Экинчи туут. Сүтү канча, желиндери тазабы? 20 литр сүтү, таза желин. Желиндери таза. Мынол да сиздики? Я, байке. Келсеңиз, могул уйду айтып бериңиз. Азыр үчүнчү туут. Үчүнчү туут, машалла. Экинчи туут дейт. Бооз кысыр. Я. Бул эмне порода? Швец. Бою бунуку да 1.50дөн ашыгыраак бар, туугандар. Үчүнчү туут дейт. Номер айттык элекпизби? 504. 504 менен. 36 36 45. 36 36 45. Машалла. Бардык жака салып бересиздерби? Баасы келип калса. Канча кем бар мунун? Бир аз кемдир, 170тен сурап атабыз. 170тен сурап атасыздар. Дагы түшүп бересиздер. Түшүп беребиз. Машалла, туугандар. Бишкектеги бааны Ош менен, Ноокат менен, Өзгөн менен салыштырып көрө бериңиздер, туугандар. Балким, баасы келсе, баалашып көрө бересиздер. Мына, туугандар. Содан мына көргүлө. Менин көз карашымда Бишкекте Ошко караганда арзан. Дагы салыштырып көрөсүздөр, туугандар. Мына ушул кимики, билбейсиздерби? Жакшы нерсе экен. Сиздики эмеспи, байке? 200. Сиздики? Ассаламу алейкум. Канча кеми бар бунун? Канча кеми бар? Кандай? Канча кеми бар? Сүйлөшөбүз аны. Канча деп атасыз? 200. 200. Канчаны тууган уй? 4. Төрттү. Канча литр сүтү бар? Ушул учурда 18. Бооз кысыр. Жок, экөө. Бооз кысыр. Кысыр. Канча баасы? Машалла. Үчтү тууган дедиңиз, а? Төрттү. Төрттү. Номерди айтып коюңузчу. 0555. 0555. 04. 04. 14. 14 40. Номер туура айттыкпы? Туура. 200 кеми бар. Кеми бар да. Любой жака салып бересизби? Кыргызстанда. Сала беребиз. Баасы келишип калса. Келсе. Төрттү тууган уй. Төрттү тууган. 15 литр сүтү бар. 18 17. 18 17. Кысыр бирок. Азыр кысыр. Ооба, мына, туугандар. Толук маалымат алып бердик. Желиндерин көрүңүздөр. Желиндери бүт иштейт. Бүт иштейт. Туугандан кийин 33 литр берди. Ошо төртүнчү туутунда 33 литр берди. Туугандан кийин бир 4-5 ай, 5-6 ай ушундай сүт берет. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Содан мына ушул уйлар кимдикен, билбедиңизби? Ассаламу алейкум. Ушул уйлар кимдикен? Канча деп атасыздар? Канчадан алдыңыз? Экөөнү теңби? Машалла. Канчаны тууган уйлар экен? Могул үчтөн, аркы бирди. Мына, туугандар. Экөө 150 000 сомдон болуптур, туугандар. Машалла. Мына 150 000 сомдон. Могул жаңы тууган, могул үчтү тууган. Сиздер көрүнбөдүңүздөр, байке. Сүттөрү да жакшы окшойт. Сүттөрү да жакшы окшойт. 20, 24. Мунуку 20 дейт, наркыныкы 24 дейт, мына, туугандар. Бойлору мунунуку 1.35, мунуку 1.30дун тегереги, туугандар. Көрүңүздөр. Машалла. Өтө сонун, туугандар. Баалашып, баалашып дейм да, сатылыптыр, туугандар. Мына жакшы ой пикир калтырыңыздар ушуга. Жакшы комментарий калтырыңыздар, туугандар. Токтоңуздар. Канчада атасыз? 130 000 кеми барбы? Бул швейцпи? Швец. Канча айлык? 1 жаш. Өтө сонун. Баалашып көрүңүздөр. Жалпысынан биз порода уйлардын бааларын тактаганга окшойбуз. Азыр дагы бир ирет карап беребиз, туугандар. Швец, Галштин. Черный, пестрый дегендерди азыр биз бир сыйра карайбыз, туугандар. Жетишинче, табышыбызча тартып беребиз, туугандар. Андыктан каттала электер катталып, лайктан бассаңдар, басып туруңуздар. Видео пайдалуу болот деген үмүттөмүн, анткени баасын билип, биле албай жүргөндөр дагы бар эле. Мына ушул уй канча деп атасыздар, байке? 165. Жөнөкөй эле уйбу? Сиз канча сурап койдуңуз, байке? 150. Өтө сонун, жөнөкөй уй. Жок, көп. Ассаламу алейкум, досум, сенин уюңбу бул? Ооба. Канчаны тууган уй? Бешинчисинде бооз. Бешинчисинде бооз. Канча литр сүтү бар? 15. 15. Тууса, туугандан кийинчи? Туугандан кийин 20дан смело. 20дан смело. Азыр 315 барбы? Машалла. Канча айлык бооз? 2,5 ай, осеменение болгон, шведский. Осеменение шведский. Өзү эмне порода уй? Өзү швец. Өзү да швиц аралаш. Номерди айтып койчу. 554. 554. 95. 95. 95. 95. 52. 52. Уй кайсы жерде болот? Уй Петровкада болот. Петровкада болот. Канча кеми бар дедің? 200 кеми. Кеми сүйлөшөбүз. 200 кеми бар дедің. Жок, 150 сурап атам. А, 150 кеми бар деп атасың. Ой бой, мына 150 000 кеми бар, тишин деле көргөзөм дейсиң. Номер айттык, а? Ооба. 150 кеми бар, тишин деле көргөзүп коелу дейт. Машалла, туугандар, мына көргүлөчү. Мынакей. Жаш уй экен, а? Канча? Орто жаш. Орто жаш дейт. Мына көргүлө, туугандар, өтө сонун бала, өтө сатканга ашыктар. Баасын жөндү, ден соолугу жооп, желиндери таза. Жок, таза. Канчаны тууган дедиң эле? Бешинчисинде болот. Бешинчисине бооз. Мына, туугандар, өтө сонун уй, алыңыздар деп сунуш айтты. Номерди айттык, а? Ооба, айттык. Содан берсин, красавчик. Жалпысынан биз порода уйларды колдон келишинче карайбыз, туугандар. Азыр бул жактарда барбы, жокпу же тарттыкпы? Базарда жүрүп башың айланат деген ушул. Бияк тарта элек экенбиз, туугандар. Ассаламу алейкум, байке, канча деп атасыз? 190 кеми бар. Боозбу? 1 жаш 8 ай. 1 жаш 8 айбы? Ой бой, номерди айтыңызчы. 508. 508 менен. 25. 25. 86. 86. 52. 190 кеми бар, любой жака салып бересиз. Мына, туугандар, 1 жаш 7 ай дедиңизби? 8 ай. Бою 1,50нүн тегереги чыгат. 1,53. Ой бой, мына, туугандар, баалашып алган. Не порода бунуңуз, не порода? Голштин менен симментал аралашма. Өтө сонун уй, туугандар. Мына ушундай нерселерди биз чагылдырып берип турабыз, туугандар. Туугандар, жакшы нерселерди чагылдырып беребиз. Мына ушул уйду сурап көрбөйлүбү? Ассаламу алейкум. 190 кеми бар деп. Канчаны тууган уй? Бешинчи баласы. Торпок, эркек, ургачы? Ургачы. Канча литр сүтү бар? Данное время 20 азыр. Данное время 20. Желиндери тазабы, төртөө тең? Таза, гарантия. Не порода бул? Кыргыз эле уй, ала тоо. Мына, туугандар, канча кеми бар дедің? 190 кило. Номерди айтып койчу. 990. 0990 43 45. 45. 67. 67. 190 кеми бар дедің. Мына, туугандар, уй сонун. Торпогун бир көргөзүп коелу, а? Мынабу торпогу? Ооба. Мына, туугандар, көргүлө. 15 күн болду. 15 күн болду. Машалла, соодасын берсин. Уй жакшы уй экен, балким, баасы келишип калса, аласыздар, туугандар. Номерди алып койдук, а? Мына, туугандар, булчу, бул 170. Силердики бул дагы сурап берейин дедик эле. Жакшынакай, сындуу, жөнөкөй уй экен, бирок сулуу экен. Корпогу бул сиздики уй? Ошол байкени. Сиздики уй, а? Уй сиздики? Канча кеми ордуп атасыз? Менин жаныма келсеңиз. 170 сурап. 170. Базар канча сурады? 140 берди. Номер айтып коюңузчу. 706. 706. 13. 13. 12. 78. Жөнөкөй уй. Канча литр сүтү бар? 15 литр сүтү. 15 литр сүтү бар. Кыргыз ую. Канчанчы туут? Биринчи туут. Ой, торпогу бул. Машалла. Биринчи туут. Бою посу жакшы экен анда. Сонун ой. Биринчи туут жүз канчага берип бересиң? Жакын айтып бериңизчи. 165 деп атабыз. 165ке берип бересиз. Любой жака салып бересиз. Номер айт. Мына, туугандар. Көргүлө. Блогерсиң. Типа блогербиз эми. Аракетти кылып номерлерин алып берип атабыз. Мына сиздики? Ким? Жакшы нерсе экен эле. Номерин алып берейин десек, жок, туугандар. Кайсы экен? Канатбек ТВ. Биз Оштон келдик, байке. Ооба. Бүгүн ушул жакты бир издеп келели деп. Эми мынау кимдики экен, ошо ит? Жакшы нерсе экен, туугандар. Жалпысынан, туугандар, биз колубуздан келишинче 2 ай сайызынан чыгарды. чагылдырдык, туугандар, породаларды. Азыр көзгө илешип калса, жакшы нерсени көрүп калсак, ошону тартабыз. Болбосо, туугандар, видеону аяктайбыз. Анткени жөнөкөй торпок, кургаш торпок, эркек торпок деген маселелерди Оштон деле көрө бересиздер. А бирок породанын мекени азырынча Бишкек деп ойлойм, туугандар. Эгер ушундай болсо, ошондой деп комментарийге ой пикир калтырыңыздар. Бул жерде дагы бир галыштинби. Ассалому алейкум. Бересиң, иним. Эгер пайдасы калып атса, бер. Ассалому алейкум. Канча сурадыңыз, байке? 180 деп атам. Сиз 180 дедиңиз, сиз 160 сурадыңыз. Торпогу барбы, жокпу? Бар, баш торпогу. Канчаны тууганы экен? Төрт тууган. Канчалык сүтү бар экен? 20 литр сүтү бар экен, 160 000 сомго алды. Көргүлө. Кайсы канал? Канатбек ТВ. Көргүлө. Торпогу жакшынакай, ургачы торпогу экен. 160 000 сом дейт го, туугандар, э. Бир өзүңүздөр баалап көрүңүздөрчү. Ош менен, Өзгөн менен, Ноокат менен баалап көрүңүздөр. 160 000 сомго баа болду ушул. Базар жөндүрөктөй сезилип атат. Ошко караганда. Ой пикириңерди калтыргыла, туугандар. Келип деле калды, койдон деле түшөт да, 2000 сомду. 2000 сомду койдон деле түшөт. 70 деп атам, байке, 60 деп. Пайдасы калса, бер, иним. Сен өзүң алып сатасыңбы? Алсадан. Красавчик. Калбай калат экен, бериң кичине. 170ке алынсын да. 70 кайган, ар жагы эчтеке жок да. Жок да уже. Көрүнбөйт, э? Капкараңгы болду. Түшүнбөй каласың. Алып келе такап коет өзүң элечи. Жакшынакай нерсе экен, туугандар, бирок соодасын берсин. Берге калсаң жаман дейт. Жаман деген жок. Жаман эмес. Мына, туугандар. Жалпысынан биз колдон келишинче чагылдырып атабыз. Кудайым сактасын балей кырсыктардан. Мына ушул уйду сурайлы. Пол тартып берейин. Кел, айт. Алейкум салам. Жакшы. Эмнелер келди? Канатбек ТВ. Оштон келдик биз буюрса. Оштон. Ооба. Алар Россиядан келди. Россиядан келди. 10 баш. 10 баш, машалла. Үйдө Каерге чейин? дагы 40 баш бар. Мыналарбы? Не породалар бар? Россиядан келген да. Келгенине бир жума болду. Бир жума болду. Канчадан кеми бар булар, э? 140 миңден кеми бар. 140 миңден кеми барбы? Багылган булар не? Семиз сойсо болот. Семиз сойсо болот дейт. Жакшы. Номерди айт эми, кел, жаныма кел. Номер WhatsApp'та айтайын, а? Айт, WhatsApp'та. 227 227 08 08 02 02. 02 02. Бул адаттан сырткары болуп кетти, туугандар. Кимге бука керек болгон болсо, сойгонго, бакканга жарай береби? Сойгонго, баксаң. 140тан кеми бар. Кеми бар. Дагы жакшы эле кеми барбы? Бар. Мына, туугандар. Соодасы берсин. Үйдө да 40 баш бар. Ооба, ишиң бейгин. Мына, туугандар. Мына, туугандар. Мына ушул уйду сурайды, туугандар. Жакшы нерселер экен. Кимики, сиздики байке? Ассалому алейкум. Канча деп атасыз? 155. 155. Менин жаныма келип аласыз мындайынан. Уй көргөзөйлү. Номериңизди бересиз анан, а? Качан тууган уй? Үчүнчүсүн тууган. Үчүнчүсүн тууган. Торпогу ажыратып алгансызбы? Мына тууган. Бир ай болгон. Учурда канча литр сүтү бар? 18. 18. Не порода? Ала-Тоо голштин. Ала Тоо голштин аралаш, машалла. Бою 1.35, 1.40 бар экен, а? 35. Мына тууган, 1.35 дегерек бар экен, туугандар. Номерди айтыңызчы. 703. 0703. 75 75 15. 75 75 15. Канча кеми бар дедиңиз? Сүйлөшөбүз. Канча дедиңиз өзү? 155. 155 кеми бар. Ойбой. Уй арзан, а? Желиндери таза. 155 миң кеми бар, 1.35 бою бар, голштин менен Ала Тоо аралаш. Мына чистый Ала-Тоо бар, бул. Музоосу менен 165. Ойбой, 165ке бересиз музоосу менен. Музоосу менен. Машалла, канчаны тууган бул? Төртүнчүсүн тууган. Канча литр сүтү бар? Канча литр сүтү бар? Канча литр сүтү бар учурда? 18. 18. Таза Ала Тоо. Торпок эркекпи? Ургач. Ургач. Мына сиздики, бул кимки? Мына, туугандар. Номерин алдык. Экөө тең сизде болот. Любой жакка салып бересиз баа келишип калса. Мына, туугандар. Саудаңыз берсин. Сатылдыбы, байке, бул? Жок. Канчада атасыздар? 125. 125. Канчада тууган ой? Үчтү тууганы. Канча литр сүтү бар? 15. 15. Бул породабы же жөнөкөйлөбү? Иә. Голштинби? Голштиндин жөнөкөйлөрүнөн экен, а? Номерди айтып коюңузчу, байке. Иә. Келсеңиз жаныма. Номерди айтып коюңузчу, номерди. Я мындай эле кетет азыр уже. Кетип калат, а? Болсо номер алып берейин. Саудаңыз берсин. Мындай эле кетет. Ашы мүмкүн, номерин алдык баягы, туугандар. Дагы кайра алып коеюн деп эме кылып атпыз. Жалпысынан базарда кандай порода уй болгон болсо, туугандар, ошолордун баарын тарттык деп ойлойм. Биз колдон келишинче чагылдырдык. Каналга катталыктар катталып, лайктан басып, туугандар, баса бергилейин. Ош, Өзгөн, Кара Кулжа, тартпайм муну, байке. Анан ошол жактар менен салыштырып көрүңүздөр, анткени сиздердин пайдаңыздарга болот. Карапайым калк уйду канчадан ала алам, Бишкекке келип өзүм келсем актайбы, актабайбы дегендерге өтө чоң бир жол ачылды деп ойлойм, туугандар. Мына ушул жерде да жакшы уйлар бар экен. Ушул жерде уйларды дагы бир сурап берген аракет жасайбыз, туугандар. Байке, ушул уйду канча деп атасыз? 250. 250. Ассаламу алейкум. Аркысы 160. Аркысы 160. Мен жаныма келип айтып бере аласызбы? Айтып бере албайм. Арам отуруп. Иә. Жаңы отуруп койчу. Номер айтасызбы? 703. 0703. 20 03 20. 20 03 20. Канча кеми бар дедиңиз? Экинчисин тууйтпу, боозбу? Не порода бул? Бул швид менен Ала Тоонун ортосунан чыккан. Швид менен Ала Тоонун ортосунан. Бой 1.40 бар экен, а? Бооз, канча айлык бооз? 1,5 айда. 1,5 айда тууп калат, машалла. 250 миң кеми бар дейт. Номерин алып койдук, туугандар. Аркы 160. Бул 160 миң. Бешинчисин тууйт дейт, туугандар, көргүлө. Муну алгыла деп айтат элем, туугандар. Мына, туугандар, биз аяктайын деп калдык видеону. Породанын бирөөсүн да калтырбай тартканга аракет жасап атабыз. Андыктан мээнет кылып, видеону WhatsApp группалар менен бөлүшүп, лайктан басып, катталыктар катталып туруңуздар. Баарыңыздарга ийгиликти, жакшылыкты каалап кетебиз, туугандар.